Бир күнү чөө арыстанга келди да: Арыстан, сен чын эле жаныбарлардын падышасы болсоң, кел күч сынашып көрөлү, ким күчтүү экен деди. Арыстан укмаксан болуп уктап жата берди. Чөө сыртка чыгып: "О жаныбарлар, Арыстан менден коркту" деп чыйылдап чаңыра берди. Арыстандын кеңешчиси кара кулак кабылан Арыстанга кирди да: "О өкүмдар, тиякта чөө ушинтип эл арасына ызы чуу салып атат. Бирдеме кылбайсызбы" деди. Анда Арыстан чөөдөн коркуптур деген сөз эч нерсе эмес. Арыстан чөөнү өлтүрүптүр деген сөздөн уялам деген экен. Кулагыңызга күмүш сырга. Чөөлөр көрүнгөнгө асылып, жамандап жүрүп өмүр өткөрөт. Жана дагы ийгиликке жетишип жаткан адамды көрө албаган чөөлөр көп. Андай адамдардын жанында жүрүп, сенден кемчилик издеп, сен аркылуу тааныш таап, сенин тааныштарыңа сени жамандап, сени алардан алыстаткысы келет. Андай адамдарды кыргыздар каны суюк куу деп коет. Алар ар кимге жамандык каалап жүрүп, ою да, бою да өспөй калат. Анткени анын ичине кара мүртөз мүнөзү орношуп алган. Келиңиз мусулман бир тууганым, бирөөдөн кемчилик издебей, биринчи өзүбүздөгү кемчиликти көрө билели. Бейиш нуру.